Эмне үчүн жанагы ОРТга, тестке барганда эң жакшы окуп жүргөн балдар начар балл алып калып атат? Ал балдардын билиминин жоктугунан эмес, айрым балдар ошондой маалда өзүн кармана албайт, толкунданат, сүрдөйт, ашыкча сарсанаа болот, ошо менен билимин көрсөтө албай калгандар бар. Ошондуктан азыр заман талабы, өзү дүйнө жүзү ушундай болуп атат, ошо жумшак көндүмдөрдү калыптандыруу. Жумшак көндүмдөр деген ошо социалдашуу, коммуникативдүү мамиле түзө билүү балдарда, ошолорду калыптандырганга аракеттенебиз. Бирок ал үчүн атайын сабактарды киргизүү эмес, ал жерде ата эне менен мугалим биргелешип, мугалимдер дагы өзүнүн жүрүш турушу менен, сүйлөгөн сөзү менен, мамилеси менен балдарды ошондой нукка тарбиялаш керек. Ошол эле учурда ата энелер дагы ошондой жумшак көндүмдөрдү, өзүндөй көндүмдөрдү балдарына сиңиргенге аракет кылыш керек да. Бирдиктүү иш чаралар жүрүш керек бул тууралуу.